Дин бизге муашарат үйрөткөн. Муашарат дегени ата эне ким? Ата эне биздин бейишибиздин эки дарбазасынын эки канаты. Ата эне намаз окуйбу, окубайбы, ал бизге тиешеси жок. Ата, намаз окубайсызбы, апа, намаз окубайсызбы деп айтканга да акыбыз жок. Себеби кичине уялып калат да анда. Биз айтпашыбыз керек андай. Ата энеге акыл айткан болбойт. Диндеги ата эненин орду башыбыздагы тажынын ордунда туруш керек да. Ата эне дайыма жинибиз келгенде дагы, аялыбызды жамандаса дагы. Кээ бир адамдар үйлөнгөндөн кийин ата апасы кичине алыстап калат да, апасын кичине алыстатып коет, аялын жакындатып коет да. Анан эмне болот? Апасы аялын жамандаса, эми апа кызмат кылып атпайбы, эми уруша бересиз да ушундай деп болушат. Аялын себебинен ата энесин капа кылбаш керек, ата эненин себебинен аялынга зулум кылбаш керек.